Чувства такие, то, что ура, наконец-то я стану мамой спустя такое время и узнаю то, что внематочное. 28 жаштағы Виктория үшінші жолы ене болу бақтысынан ажыра отырады. Аның бірінші нәрестесі стресстен ұлан бойына түшіп қалған. Андан кейін 8 жыл ене болу бақтысын күткен. Тілеке қаршы 2 жолы жатындан сыртқары бойына бітіп, бір жатын түтікчесін алдыруға тура келген. Первая беременность. Мен жолдошуменен Кытайда турам. Биринчи наристемден айрылган соң көп жыл балалуу болууну күттүк. Экинчи жолуда боюма бүткөндө түйүлдүк жатындын сыртына туура эмес жайгашып калыптыр. Кытайда жатын түтүкчөмдүн бирин алып салыштым. Үчүнчү жолуда бул көрүнүш кайталангандыктан бул жолу Бишкекке келдим. Дарыгерлер болгон аракетин көрүшүп, бир түтүкчөмдү алып калыштым. Учурда менде балалуу болууга 50% мүмкүнчүлүк бар. Дарыгерлерге рахмат. Үмүтүмдү үзбөй дагы наристелүү болом деп даарыланып жатам. Выкидыш получился. Дарыгерлер жатынын сыртында бойго бүтү жана баланын иштен өлүү төрөлүсү көп болуп жаткандыгын болочок энелердин ден соолугуна жакшы көңүл бурбагандыгы менен байланыштырышат. Мындан улам ак халатчандар болочоктогу энелердин баарынан мурда жашоо образына көңүл буруусун жана өз учурунда каттоого отуруп текшерүүлүүсүн сунуш кылышат. Вот провоцирующими факторами. Жатындын сыртында бойго бүтү бул түйүлдүктүн сыртында, жатын түтүгүндө, жатын моюнчасында, энелик безде, ичегиде жана ич көңдөйүнүн башка бардык органдарында өөрчүшү. Жатындын тышына бойго бүтүнүн себептери көп. Көбүнчө жатын түтүкчөлөрүнө суук тийип, сезгенүүдөн жана түрдүү инфекцияларды жугузуп алуудан, өнөкөт жугуштуу илдеттерден улам болот. Жатындан сырткары бойго бүтүү өлүмгө да алып келиши мүмкүн. Ошондуктан жаңы үйлөнгөн жаш жубайлар толук текшерүүдөн өтүп, анан баланы пландоо керек. Получается, они должны этому следовать. Бүгүнкү күндө айрыкча жаш кыз келиндер арасында гинекологиялык ооруларга чалдыккандардын саны өсүүдө. Ошон менен бирге эле дарыгерлер жаштардын иммунитети түшүп, ден соолугу начарлап кеткендигин айтышат. Ну да, в последнее время вы действительно правы, очень участились. Мурда энелердин дени сак болчу. Төрөт учурунда да көп кыйналышчу эмес. Азыркы жаштар аябай эле алсыз болуп калды. Мындай көрүнүшкө экология тамак ашта таасирин тийгизип жатат. Азыркы кезде болочокто эне болчу жаш кыздар ден соолугуна анчейин көңүл бура беришпейт. Ошондон улам ушундай туура эмес бойго бүтүү. Балдардын иштен өлүк төрөлүүсү көп катталууда. Но факты, приводящие к замеше беременности. Дүйнө жүзүндө да өлүү төрөлгөн балдардын саны жылдан жылга көбөйүп жаткандыгын адистер айтып келишет. Бала бойго туура эмес бүтүп калган учурда ак халатчандар аборт кылууга мажбур болушат. Анткени бала майып төрөлүүсү, ал тургай эненин ден соолугуна да чоң коркунуч жаратуусу ыктымал. Дарыгерлер аял киши эң алгач өзүнө көңүл буруп, ар 6 ай сайын бир жолу толук гинекологиялык текшерүүдөн өтүп туруусу зарыл экендигин айтышат. Анткени дени сак эне дени сак улут. Өткөн жылдын биринчи 4 айында өлкөдө 54 миңден ашуун наристе жарык дүйнөгө келген. Ал эми 2018 жылдын 7 айында 725 жаңы төрөлгөн балдардын өлүмү катталган. Ал эми саламаттыкты сактоо министрлиги быйылкы жылдын жыйынтыгын чыгара элек. ЮНИСЕФтин басма сөз кызматынын маалыматында Кыргызстанда жыл сайын наристелердин 2700 өлүмү жана 1400 өлүү төрөлү катталат. Тазагүл Эмилбекова, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.